Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдағы актуалдуу жана жаңы маалыматтар. Күн сайын 5+1-де. Саясат, Ком, экономика, Дүйнө жаңылыктары. маданият. күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00-дө 60 мүнөт түз эфирде. Кутмандаңыз мен урматтуу телекөрүүчү, сиз 5+1 программасын көрүп баштадыңыз. Анын бүгүнкү чыгарылышын мен Түмөнбаев Жинабий уулу алып барам. Биз бүгүн социалдык багытта же ушул калктын кайрымдуулукка болгон катышы тууралуу кеп кылабыз. Өзүңүздөр билгендей, бул багытта иш алып барган ири фонддордун бири Элим барсыңбы кайрымдуулук фонду жыл сайын мээримдүү тыйын акциясын өткөрүп келет. Ушул быйылкы жылда дагы бул акциянын азыр жыйынтыктоо алдында турушат. Негизи эле кайрымдуулук фондунун иши кандай жүрүп атат, калктын кайрымдуулукка болгон көз карашы кандай калыптанды, ушулардын тегерегинде кеп кылалы деп биз аталган фонддун жетекчиси Айдар Кубанычбековду эфирибизге чакырганбыз. Айдар мырза, кутмандаңыз менен кош келиңиз. Таң, рахмат. Мен менен дагы кошо сиз менен маектеше турган кесиптештеримди тааныштырып өтөйүн. Мен Айдина Маматисаева, Жазгүл Садырова жана Зымрат Эркинбек жана биздин Буруш Курманбекова сизге ар кандай суроолорду даярдады. Бул формат сизге дагы тааныш. Эгерде даярмын десеңиз, биз акырын баштай берели. Баштай берели. Келиңиз анда, Айдина. Ушу мээримдүү тыйын акциясынын алкагында окутуучуларды ушул ишемби 14 ноябрда ачуу аземи өтөт деп кабарланган буга чейин. Айтсаңыз, бул окутуучулардагы каражат канча убакыттан бери чогултулган, анда жалпы ушул акция жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Баягы күнүбүздү кайрымдуулук менен баштайлы демекчи. Ар бир инсанга, ар бир мекендешибизге күнүбүздү кайрымдуулук менен баштаган адат кылсакпы деген ниетте. Мээримдүү тыйын долбоору 2015-жылдан бери өтүп келет. 2015-жылдан бери ушу негизги эле максатыбыз өсүп келаткан жаш муунга бергенге үйрөтүү. Алганды биз баарыбыз жакшы көрөбүз, бирок баягы кичинекей кезинен баштап, өспүрүм кезинен баштап бергенди үндөө үйрөтүү бул ушу акциянын бирден бир максаты. Анан бул кичинекей ушундай баягы чогулта турган копилкалар берилет дагы. Анан жылда 2 жолу ачуу аземи өтөт. Май айында, анан ноябрь айында. Муну ачып атканда дагы жөн эле барып чогулткан, мээнет кылып чогулткан адамды жөн эле алып албай, буга бир дем шык берүү ниетинде балдарга атайын медальдар берилет. Анан атайын кызыктыруучу белектер болот. Жана ошондой эле биздин эстрада жылдыздарыбыз дагы бир жолу айтып кетейин, баягы бекер келип кайрымдуулук негизинде ошо ырдап шоу программасын тартуулап, ата-энелерге дагы ушундай бир чакан программа уюштурулат. Быйыл 14 ноябрда өтөт, буюрса Дордой плазада. Ушу долбоордун алкагында чогулган каражаттын баардыгы дагы ошо өзүлөрүнө окшош кичинекей балдардын операция дарылануусуна жиберилет. ООНдун түштүк программасында бул Элим барсыңбы Кыргызстан деп жарыяланган, анткени аналогы болгон эмес экен дүйнөдө. Башка өлкөлөргө, чыгыш өлкөлөрүнө дагы ушундай долбоорду сунуш иретинде өзлөрүнүн сайтына жайгаштырып, анткени билесиздер, минимум инвестиция болот дагы көп ал жактан жалпы коомго пайда алып келе турган долбоор катары саналган. Анан 3-чү максатыбыз дагы бар, билесиздер, эми акыркы убакта көп ажырашуулар болот, билесиздер. Мунун баардыгы негизинде эмне, аял күйөөсү, жумушунда бири-бири менен көп убакыт бөлө албайт, балдарына убакыт бөлө албайт. Бул болсо долбоор баласын өзлөрү жалгыз жибере албайт. Айла жоктон ата-энеси чогуу келет. Чогуу келет дагы, чогуу аралашат, жуурулушат, концертти көрөт. Анан көп ата-энелер мага дагы чалды. Мисалы, кийин биз ушу үй бүлөлүк убакыт, family time деген нерсени коюп койдук. Айына бир жолу ушинтип торговый центр болобу, парк болобу, каяка болбосун ушинтип чыгып атабыз, бирок үйдө да кадимкидей ынтымак береке пайда болду депчи. Түшүнүктүү, Жазгүл. Бул долбоордун алкагында ушу бул акция башталгандан бери эле, ошо 2005-жылдан бери башталыптыр. Андан бери ушу кичинекей балдарга канча операция жасалды, кандай иштер болду? Канча каражат чогулду, жыйынтыгы бир тууралуу. Жыйынтыгы 2 миллион 800 миңге жакын каражат чогулду. 12 жолу өткөрдүк. Биз мына 2019-жылда акыркы жолу өткөргөнбүз, анан кийин пандемия болуп кетти дагы, онлайн эле өткөргөнгө туура болуп калды. Жада калса ошо пандемия учурунда, анан кийин баягы эмеде пандемия учурунда ошо чогулган копилкаларды балдар ошо дарылануусуна деп ар кайсы жактарга
тапшырып атты. Жалпысынан 70-тен ашык баланын өмүрү сакталды. Быйыл 13-чү ирет буюрса өткөрөбүз. Түшүнүктүү. Келиңиз Мурат. Ошол жардамга муктаж адамдарды кандай жолдун негизинде аларга жардам көрсөтөсүздөр? Бул жакта деген бизде мына комиссия бар. Жана айтып кеткендей эле балдардын операциясына деп эми баягы бизде бир копилкаларды ачканда 200 миң, 300 миң, кээде 180 миң чогулуп калат. Анан бул ошол операцияга жете турган операцияларды биз каржылап беребиз. Мына жакында эле Нестан аттуу кичинекей кызыбыз, бул кымбат дегенде $6.000 операция болду. Анын ичинен $4.000 Америкадагы биздин мекендештерибиз колдоп берди. Калганын ошо мээримдүү тыйындан бөлүп, биз толугу менен буну Турцияга көзүнө операция жетим ата-энесинен ажырап калган кыз экен. Көрүп калганга шансы бар, бирок 50-ге 50 деген биз да ошону колдонолу, балким көрүп калат деген ниетте. Жибердик, бирок операция өттү, катарактасын алыптыр, бирок үмүт да берди. Бирок тилекке каршы толук кандуу көрбөй калат экен. Эми бул Кудайдын бир колунда. Бирок биз да колубуздан келген нерсени, бул жаш өспүрүм эртең бүрсүгү мен ата-энем болгондо айттың, балким менин көзүм көрүп калмак, ошо кылып калмак деп арманында калбаш үчүн тайжеси дагы бар экен. Ошонун артынан чуркап, мияктан сбор кылганбыз, мамлекеттик каналдардан болобу, иштешип аткан каналдардан акча чогултуп, ошонун баардыгын тыйындан өмүр уланат, тамчыдан көл куралат, тыйындан өмүр уланат демекчи, ар бир тыйынды чогултуп ошондой болдук. Бирок эми ошондой учурлар да кездешип калат. Анан айтып кеткендей эле бизге кайрылат, ошо кичинекей балдардын бул ошо дарылануусу операциясына деп бөлүнөт каражаттар. Буруш келиңиз. Ушу жардамга муктаж болгон адамдардын ден соолугунан, бул операциясынан тышкары да кандай колдоолор көрсөтүлөт? Негизи мээримдүү тыйын долбоорубуз ушу баягы чогулган каражат даректүү ушу балдардын операциясы дарылануусуна кетет. Андан сырткары бизде көп акцияларыбыз бар, көп долбоорлорубуз бар. Ошо ар бир долбоор ошо багытталган бир нерсеге. Мисалы, бир окуучу бир демөөрчү долбоорубуз бар. Бул биздин ушул баягы 71-чи мектептеги ата-энесинен ажырап калган балдар, кыздарга багытталган. Андан сырткары мисалы үчүн мынакей азыр кышында жылуулук тартуулайбыз акциясы башталып атат. Бул долбоордун алкагында чогулган каражат болобу, көмүр болобу, жылуу кийим болобу, бул жылуулукка тартууланат. Муктаж үй-бүлөлөргө, конуштарга барып тапшырып беребиз мисалы. Андан сырткары мисалы үчүн жайында жайкы лагерь деген бар. Бул жалпы Кыргызстан боюнча 7 облуста жүргөн биздин ошо ата-энесинен ажырап калган, оор кырдаалда жашаган балдар, кыздарга, 8 жаштан 14 жашка чейинки балдар, кыздарга жайкы 5 күндүк, 6 күндүк ысык көлдө лагерь уюштурабыз. Ал ошол жака багытталган долбоорлор. Баягы максаттуу түрдө ар бир долбоор, ар бир акция өзү менен кетиш керек. Ошондо гана биз ойлойм, баягы адамдар дагы берип жаткан адамдардын акысына кирбеген болобуз. Анткени алар конкреттүү түрдө муктаждарды колдоо же операцияларды колдоо деп беришет. Ошондон улам ар бир долбоордун каражаты даректүү кетиребиз. Түшүнүктүү. Анан бул мээримдүү тыйынга кайтып келе турган болсок, мындай балдарда кайрымдуулукка катышуу процесси кандай байкалат? Кандай сиздер отзыв деп коет, кайтарым байланыштарды алып атасыздар? Биз мына жакында эле жакшы суроо болду. Баягы мына бир жумадан ашып калды. Копилкаларды бергенбиз. Анан ошо өзү негизи баягы эме укук коргоо органдарында иштейт. Ал жигит анан аны маек куруп калсак айтат, 6 жаштагы балам экөөбүз тамак ичип аттык элек дейт, анан суроо сурап калды дейт. Анын ошо чогулткан 2 копилкасы бар экен. Бирөө велосипедке деген копилкасы бар экен, бирөө баягы биз берген мээримдүү тыйын. Мээримдүү тыйын толуп калыптыр. Алган аз эле болгон. Анан атасына айтыптыр, тамак ичип атканда дискуссия. Ата дептир, бул атасы жок, апасы жок, же ооруп аткан балдарга кетет дептир. Анан булар каякта жашайт дептир да. Анан атасы шокмун дейт. Кантип жооп бере берем, мага шок болдум дейт. Анан экинчи суроосун узатты дейт. Эмнеге дейт, атасы, апасы таштап кеткен. Же болбосо атасы, апасы каякта булардын деп жакшы суроолор сураптыр да. Билинбегенден бир кичинекей куту. Ошондуктан ошол сыяктуу отзывдар да өтө көп. Мисалы, мен башкаларды айтпай эле коеюн, өзүмдүн эле мисалы үчүн балдарым деле ошондой башыман өткөн. Ал кезде баягы 4 жаштан 6 жашта болчу. 6 жаштагы, 4 жашта балам сурап отур.
копилкаларга чогултуп да буга чейин келгенде эмне баягы акчаларын тыйындарды алат да киндер сюрприз анан тиги бу дегенде алышат да. Анан тыйындар келе калып эле тыйын чогултат. Бир күн кичинекей балам айтат: "Эмне эле сен тыйын эле берип атасың? Мына акча деле беребизби, акча деле салалы" дейт да. Анан макул деп 20 сомдук, 50 сомдуктарды бересиң болгондор. Чөнтөктөр шыпырып алышат. Анан бир күнү сурадым: "Сен буларды эмнеге чогултуп атасыңар?" Десек, 4 жаштагы баламдын жообу мындай болду. Бул баягы атасы жок, апасы жок балдар бар дейт. Дарылануусуна же болбосо баягы керектүү нерсесине аларды киндер ала албайт. Эми кичинекей бала айтып атат, алар баягы бир оюнчук ала албайт. Ошого булар деген баягы чогултулат дагы ушул балдардын ушундай керектүү нерселери алынат, же болбосо ден соолук дары бар болсо ошо дарысын алынат деп жооп берип атат. Эми элестетиңиздер, биз кичинекей кезибизде бизге ушундай акциялар көп болгондо балким азыр дагы көбүрөөк берешен кылып болот белек. Жана сөзүн башында айтып кеткендей, белекти алган баары жакшы көрөт. Ким эле жаман көрсүн, белек алган жакшы көрүшөт. Китеп болобу, эмне гана белек болобу. Бирок ошо берген адам муну эр адам эле бере алат экен, баарын колунан келе албайт экен бул нерсе. Мисалы бул кайрымдуулукта жүрүп деле көп адамдар менен кезигебиз, сүйлөшөбүз. Баягы колунда болгону дагы, орто болгону дагы, болбогону дагы бу жактан бөлө албайсың. Колунда болгон байлар эле берет деп айта албайсың. Анан бизде тилекке каршы баягы Советтер Союзунан жанагындай түшүнүк калып калган. Кайрымдуулук десе эле бай, акча, кедей. Бай, акча, кедей деген калыптанып калган. Андай эмес дейбиз да биз. Андай эмес. Бул кайрымдуулук маданиятын жайылтууда ар бир инсан, ар бир киши аркалап келаткан кесиби менен кайрымдуулук кылса болот. Мисалы сиздер журналисттер чагылдырып аткан маалыматыңар туура так маалымат берген эле мына эң чоң кайрымдуулук ошо. Туура эмес маалымат берип коюп, канча кишинин акысына кирип, канча киши стресс болуп, кийин өзүн баягы жан кыйганга чейин баргандар болуп атпайбы, мисалы. Же болбосо бир дарыгер болсо, дарыгер туура диагнозун коюп, баягы эмелерге, дарылардын баягы проценттерине кызыкпай, ошо туура диагноз койгону гана мындай чоң бир кайрымдуулук болот. Ошондуктан бул кайрымдуулук маданиятын жайылтууда ар бир инсан, ар бир киши өзүнүн салымын кошсок болот. Айдина. Ошо муктаж болгон үй бүлөлөрдү кантип таап аныктайсыздар? Же алар өздөрү сиздерге кайрылышабы? Бизде негизи мына социалдык баракчалардан дагы активдүү иштейбиз. Анан биз негизи фондубуз элдер деле билип калды. Баягы 1, 3, 5 күндөр кабыл алуу күндөрү. Негизи кандай иштейбиз? Бул үй бүлөлөр 1, 3, 5 күндөр кабыл алабыз. Кабыл алуу күндөр келишет, тийиштүү документтерин бизге таштайт. Анан биз ошо менен эле база даныкка киргизбейбиз. 2, 4 күндөрү биздин социалдык кызматкерлерибиз барып, ошо үй бүлөнү аныктайт. Ошо берген дареги боюнча чындыгында бул муктаждыгы барбы, жокпу? Ал кандай болот? Ал жактан барып алып туруп териштирбейт сен. Эмнең бар экен, кандай бар экен дейт. Кошунасынан суралат, өтөн өзүнүн перечень суроолорубуз бар. Кошунасынан суралат, чындыгында эле бул ушундай муктаждыгы барбы, жокпу? Анткени билесиздер, ушуну кесипке айландырып, бизнеске айландырып алгандар бар. Бул аманаттарды даректүү жеткирүү бул биздин вазыйпабыз. Ошол себептен ошондой ыкма менен иш алып барылат. Андан кийин гана базага кирет дагы, бул үй бүлө менен 1 жылга биз келишим түзөбүз. Биз дагы буларга айтабыз, жөн эле биз бере бербейбиз. Биздин максатыбыз баягы балык кармап бербей, балык кармаганды үйрөтүү. Баягы эмгекке үйрөтүү. Ошол себептен баягы конкреттүү түрдө биз мондай семинарларыбыз болот, же болбосо ушундай эмгекке үйрөтө турган курстарыбыз болот. Ошого катыша турган болсоңуздар, биз мисалы азык түлүгүнөн, же болбосо бул жагынан, жылы кийим жагынан жардам беребиз. Бирок сиздердин дагы активдүүлүгүңүздөр өтө маанилүү деп алдын ала кабардар кылабыз. Азыркы күндө сиздердин камкорлугуңуздарда канча үй бүлө бар? Азыркы күндө биздин камкорлугубузда 300дөн ашык үй бүлө бар. Биз эмнени карап көрдүк? Бул 300 үй бүлө дегенде, бул 300 үй бүлө база даныкта катталган. Андан сырткары мисалы база даныкка катталбай, мисалы үчүн келип, биздин социалдык учреждение деп коет. Дүйнөлөр коому, көз азиздер коому, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын коому, алардын баардыгын ала турган болсок бир 3000ден ашык болуп кетет. 3000ден ашык. Анткени биз аларга дагы баягы инвестиция кылабыз, алар менен да иштешебиз. Ошол себептен баягы жекеме-жеке иштешүү процесси дагы бар. Анан ушундай баягы бир топ болгон группалар менен да иштешүү ыкмабыз бар. Түшүнүктүү. Кайрымдуулук атын жамынып, ошо финансылык кылмыштарды жасаган уюмдар жок эмес. Анан сиздер дагы алар менен кездешсеңиздер керек. Анан мисалы жаран деле өзүнүндөй кайрымдуулук кылайын деп башка бир уюмдарга же башка бир адреске деле, туура эмес адреске дагы акчаларын жиберип нааразы болгондор да бар да коомчулукта. Анан сиздер алар менен кандай иш алып барасыздар? Мисалы ошондой учурлар болуп калганда кимдер менен кызматташасыздар?
Бизде мындай нерсе бар да, бул туура. Бизде мисалы Сиздердин атыңыздарга шек келтиргендер да бар да. Бизде мисалы кайрымдуулук фондторго ишенүү эми гана жандана баштады. Анткени сиз айтып кеткендей эле, буга чейин балким белгилүү бир финансылык баягы отмывание деньгамилер болушу мүмкүн, же болбосо берилген аманаттар даректүү кетпей калган, ошол себептен ишеним көп жок дагы. Адамдар кандай кылат? Кайрымдуулук мисалы барып өзү кылып коет. Негизи дүйнөдө өткөндө 2 жыл болуп калды, изилдөө жүргүзүлгөн экен. Ар бир мамлекеттин doing business сыяктуу эле кайрымдуулук кылабы кылбайбы деген бир статистика чыгарат экен. Кыргызстан ошондой шкалада тим эле кып-кызыл экен. Бул такыр кылбайт дегенге жатат экен да. Бирок биз айттык, бул андай эмес. Бизде эл, ар бир инсан өзү эч кимге айтпай эле кылат. Баягы кээ бирөө айтат, мисалы, оң колуң бергениң сол колуң көрбөсүң дейт. Бирок кайрымдуулуктун экинчи түрү да бар да. Кайрым баягы жарыя кылуу. Жарыя дегенде бул мактаныч иретинде эмес, башкаларга үлгү болуу ниетинде. Анткени ошол роликти көрүп, башка компаниялар да үлгү алат. Ошол себептен бул жаатында негизи иштеши өтө оор. Мен жеке пикиримде, мисалы, биз өзүбүз мына фонд катары жылда финансылык көзөмөлсүз аудит деп коет, финансовый независимый аудит өтүп турабыз. Биздин өзүбүздүн байкоочу органыбыз бар, ревизиондук комиссиябыз бар. Мисалы, ай сайын аларга отчет берип турабыз. Социалдык баракчалардан 3 килограмм эт таратсак дагы баарын чыгарабыз. Эмнеге? Бул баягы ал берип аткан адам чыгар дебейт. Бирок биз мисалы үчүн сурайбыз, бир кой сойдум, мисалы 3 килограммдан таратып коюңузчу дейт. 3 килограммдан барып аманат деп туруп 3 килограммдан таратабыз да чыгарып коебуз. Анан көп жазат. Сиз эмне эле мактанасыңар, таратканыңар 3 килограмм, анан тиги биз айтабыз, биз кечирип коюңуздар. Эгер мен жеке Айдар катары барып таратсам, анда мен чыгарбайт элем мисалы. Бул фондко берилгенден кийин бул ишеним иретине берилип атат. Ошол себептен биз социалдык баракчалардан дагы активдүү ушинтип кызматташып, отчетторду берип турабыз. Отчет иретинде десек, анан дейт да, көп түшүнбөйт. Кээ бирөө ойлойт, баягы сөздө бир бул пиар болуп атабы, же болбосо бир өзүн көрсөтүп атабы деген бир калыпка келип калганбыз да тилекке каршы. Анткени буга чейинки ушундай кылган иштер ошого алып келгендигине байланыштуу элде да ошондой нерсе калыптанып калган. Ошол себептен биз акыркы убактарда жана 2 жыл болуп калды, өзүгө стратегия да койдук, кайрымдуулук маданиятын жайылтыш керекпиз. Анткени муну туура да жайылтыш керек. Баягы артык кылабыз деп тыртык кылып калбаш керек. Жайылтуу деп калдыңыз. Бул багытта азыркы учурда сиздерде кандай акциялар жүрүп атат? Негизи эле кайрымдуулук кылам деген адамга сиздердин кандай долбоорлор бар? Бизде ошо баягы жана айтып калбадыбы, ачык айкындуулук боюнча дагы кошумчалай кетейин. Негизи бизде мисалы үчүн көп мүмкүнчүлүктөр бар. Кааласа компания түз эле эсебинен эсепке которуп коет элин баарсын, кааласа электрондук капчыкка которуп коет, кааласа банк, ар кайсы банк, ошо банктарда счеттор бар, ошого которуп коет. Түздөн түз бул ачык айкындуулуктун белгиси. Баягы коло берилбейт, мисалы. Ошого үгүттөп келатабыз да акырындык менен. Анткени билесиңер, баягы океандын Америкада болсун, Европада болсун, компания башынан эле бекитип атканда, жылдын башынан эле кайрымдуулукка мынча деп туруп, өзүлөрү бекитип коет дагы, иши болобу, болбойбу ошону кайрымдуулукка берет. Бизде ошону эми үгүттөп келатабыз. Бизде кандай ыкма? Эгер компания жакшы иши жүрүшүп кетсе, анан берем деп ниет кылат. Арасынан жанагынтип берем дегендер бар, бирок көбү ишим жакшы болуп кетсе, анан берем. Же могу сделка болуп калса, анан берем дегендер бар. Биздин ошону азыр стереотиптерди бузуш керек болуп атат да, башынан эле коюш керек. И ошентип берип келаткандарды көрдүк. Эч убакта мындай компаниясы жабылып деле кеткен жок, кедей болуп кеткен деле жок. Кудай шүкүр, тескерисинче өзүлөрү айткандай, баягы өнүгүп келатат. Анан баягы фонддун башка да акцияларына айта турган болсок, жана айтып кеткендей эле, ошо сезонго жараша акцияларыбыз бар. Мисалы үчүн азыр жылуулук тартуулайбыз деп айтып кеттим. Ал жакта атайын номер берилет, ошого котором дегендер, берем дегендер ошо менен кетет. Керек болсо биз айтабыз. Биздин максат мындай да. Баягы алып эле өзү эле берели дебейбиз. Мисалы, келгиле компания, сиз берип атсаңыз, чогуу барып келели. Өзүңүздөр дагы көрүңүздөр. Ошол эле маданият чөйрөсүндө жүргөн биздин алып баруучулар болсун, ырчыларыбыз болсун, бийчилер болсун, ким гана болбосун, жүрүңүздөр биргеликте. Мына пандемияда көрдүңүздөр, мына баарыбыз деген командабыз менен барып, алар өзүлөрү баягы мешоктоп ташып келип, жанагын салып, адамдарды канчалык биз биргеликте ала жүрсөк, ошондо көбүрөөк үйрөнөт экен дагы. Жөн эле алып коюп эле, биз кылдык, мынакей отчет деп койгон дагы туура эмес, мисалы. Эми бул стадиядан өтүш керекпиз. Анан ошол себептен баягы жана айтып кеткендей эле дагы көп деген акцияларыбыз бар. Жана бир окуучу бир демөөрчү деп кой, эмгекчил үй бүлө деген долбоорубуз бар. Бул максатыбыз ошол фонд, биз жылда башында максат коебуз. Быйыл мисалы үчүн 2021-жылы 20 үй бүлөнү Бишкек, жалпы Кыргызстан боюнча бир 40 үй бүлөнү жакырчылыктан чыгаралы.
баягы жөн эле ала бербесин, өзүлөрү мээнет кылып үйрөнсүн деген ниетте фондко максат койгонбуз. Ошонун негизинде ачылган долбоорубуз эмгекчил үй бүлө деген долбоор. Эмгек үйрөтөбүз. Бир үй бүлөнү алып, окутуп, үйрөтүп, керек анан кийин машинкасын алып берип, же попкорн аппаратын алып берип, ошол сыяктуу. Анан же баягы парикмахерский эмесин алып беребиз, стол эмесин керектүү жабдыктарын алып ушинтип иштеп кететбиз. Иштеп аткандар өтө көп бар. Андан сырткары Билим Инвест деген долбоорубуз бар. Бул билимге инвестиция кылуу. Бул жакырчылыктын жоюу. Мен мындай карап, анализдеп көрдүк. Бул деген бир эле ошо билимсиздикти чечсекчи, биз жакырчылыкты да чечет экенбиз. Кыргызстандын экономикасы дагы бүт жагынан бул пайда болот экен да. Ошо өсүп келаткан кичинекей жаш муунду азыртан билимге инвестиция кылыш керек. Бул кандай болот? Бала бакчалар менен биз сүйлөшүп, муктаж болгон адамдардын балдарын азыр бала бакчалардан окутуп атабыз. IT курстар менен, айтишниктер менен сүйлөшүп, IT курстарын окуткандар бар. Биз ошол эле ата энесинен ажырап калган балдарды эмнеге билимге инвестиция кылып атабыз. Анткени андай чечип албасак эртең булар өсөт, коомго кошулат, анан чоң суроо булар кандай болуп кошулду деген суроо. Мисалы ошол эле биз иштешип жүргөн жалгыз бой энелерди караштырып келген, карап турган карасак интернеттен чыккан эжелер, кыздар болуп чыгат. Демек убагында инвестиция кылынбаган үчүн өзүлөрү убагында алда тийген, документтерин алда тийген, ошол сыяктуу нерселер көп да. Ошондуктан ошол жаатында биз билимине инвестиция кылбасак бул болбой калат экен. Ошондуктан ал долбоорубуз да бар, Билим Инвест долбоору. Анан ушинтип баягы акциялар менен мээримдүү өтөйүн, анан кийин 3 декабрь эл аралык мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын күнү билесиздер. Ага атайын өзүнчө багытталган, жана айтып кеткендей эле мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарга бир программабыз бар. Ушинтип баягы сезондук, анан жылдык, анан ири масштабтуу түрдө бул ушундай мээримдүү өтөйүн долбоорубуз. Анан ошо бир окуучу бир демөчү, анан эмгекчил үй бүлө долбоору, анан Билим Инвест долбоорубуз болуп кете берет. Анан баягы ден соолук кербени долбоорубуз бар. Бул ден соолук кербени долбоору алкагында биз мынакей жакында бир компания менен сүйлөшүп атабыз. Көзгө куюла турган бир дарылар бар экен, ошолорду бизге буюрса беребиз деп атат, 1,5 миңге жакын даана. Биз ушул баягы Бишкектеги баягы больницаларга барып муну бекер негизинде, анткени көп киши катаракта, ошол сыяктуу операция болгондо ошону ала алышпайт экен да байкуштар. Муну бул компания демөөрчүлүк кылып атат дагы. Муну анан биз ошо ар бирөөнү бөлүштүрүп 300дөн 400дөн кылып ак прием передача менен өткөрүп, печать менен кошо, анан бекер. Ошо ден соолук керек, ден соолукка да көңүл буралы деген ниетте. Кеңиз Жазгүл тактай турган сурооңуз бар. Демөөрчүлөр жөнүндө да кеп салдыңыз. Азыркы учурда ушул канча ишканалар менен иштеп барасыздар, ушул мүктөштөр? Бизде мындай бар. Мисалы жана айтып кеткендей эле, кээ бир долбоорлорго бир тарап бир жолу бергендер бар. Мисалы кээ бир ошо бир окуучу бир демөөрчү долбоору бар. Бул баягы бир баланы ай сайын каржылап туруш керек. Ал жакта мисалы үчүн 50ге жакын демөөрчүбүз бар. Анан демөөрчү демекчи бизде мындай бир компания ар дайым эле монтип бере берет деген нерсе жок. Биз күндө иштешебиз, жолугабыз, келиңиздер, акция, өзүлөрү да айткандай, бизге антип айтып турбасаңар биз унутуп калат экенбиз дейт. Анан бир эле Кыргызстанда эле эмес, биздин чет мамлекетте жүргөн ошол эле Америкадагы мекендештерибиз, Европадагы мекендештерибиз, Кореядагы мекендештерибиз, Россиядагы мекендештерибиз, Украинадагы мекендештерибиз, андан кийин Австрия бар, Австриядагы мекендештер, Малайзия, Сингапурда мекендештердин баардыгы бар. Тыйын жана айтып кетпедимби? Тыйын чогултуп, ушинтип жиберип тургандар бар арасында. Ошол эле мисалы мынакей билесиздер, Баткенде окуу алаң болуп кетти. Мисалы үчүн ошол жакта ишеним көрсөтүп, Америкада мекендештерибиз, башка ушул жана санап кеткен өлкөлөрдө мекендештер ишеним көрсөтүп, мындай эсепке түз эле которуп, биз барып аманаттар берип, кайра отчетторун берип, ар бирөөнүн деталдуу түрдө кимге канча кетти баарын берип келдик. Өзүлөрү айткандай, мынчалык отчет күткөн эмес элек дейт да. Мисалы айтайын деп аткан нерсе, ошондой ыкма менен иштешип келебиз. Мен мисалы үчүн негизи эле максатым ошо демөөрчүлөр менен иштешип, мен офисте көп отурбайм. Ошол себептен тиге барып жолугам, буга жолугам, барып айтам, жаңы эшиктерди каккылайм, ачабы, ачпайбы ал башка маселе. Бирок максатыбыз ошо кайрымдуулукту жайылтуу. Ошол себептен ушинтип иштешип келебиз демөөрчүлөр менен. Кеңиз Зымбат. Чогулган акча тууралуу кандай отчетторду бересиздер? Чогулган акчалар тууралуу, мисалы азыр мына мээримдүү тыйын боло турат, буюрса 14 ноябрда болот. Бул баягы чогулат каражаттар. Дароо ошоктон комиссия кечинде барат дагы, бул билесиз тыйын болуп келет, анан муну санаш бар. Саналат, саналып чыккандан кийин эртеси баягындай бул жарыяланат. Канча чогулду, анан дароо барып туруп
банктык эсепке мээримдүү тыйын назначениясы менен деп туруп салынат да, биз дагы дароо бүт социалдык баракчаларга мынча чогулду деп туруп анан массалык маалымат каражаттарына мынакей Марал ФМ болсун ар дайым бизди чагылдырат. Рахмат сиздерге. Ушинтип иштешип келаткан массалык маалымат каражаттарына дагы жарыя беребиз. Пресс-релиз менен буга чейин да жибердик. Анан жыл сайын кадимкидей монтип мына 2021 ноябрь канча чогулду ушундай графиги бар, отчету жазылат, кете берет. Анан кийин ошо ар бирөөнүн ошо назначениясы менен кетет. Бизде мисалы жана айтып кеткендей эле банк, биз көбүнчө банктык жагына эметкен үчүн, өткөн үчүн бизде ал жакта мисалы үчүн фискалдык органдар дагы биз баягы ай сайын баягы отчет берип турабыз, билесиздер. Ошол жактан эле көрүнүп турат. Канча түшүп атат, каяктан түшүп атат, эмне максат менен түшүп атат, бүт көрүнүп турат. Прозрачность. Ошол жагы бар. Анан жылдын аягында жана айтып кеткендей эле биздин байкоочу орган, анан ревизиондук комиссиябыз бар. Ревизиондук комиссия кварталда бир жолу келип, ушинтип бизди аудит кылып текшерип турат. Мисалы, ай сайын биз аларга отчет беребиз. Андан сырткары 3 айда бир жолу ошо кварталдык келип турушат. Жылдын аягында дагы биз конкреттүү түрдө баарын байкоочу кеңеш ревизиондук комиссияны чогултуп, мисалы мына Раматуллукова Негизбаев дагы биздин комиссиябызда бар болчу. Анын ордуна азыр биз деген келип азыр Эркин Рустулбековду алдык. Маданият чөйрөсүнөн бар, финансыдан түшүнгөн инсандар бар, бизнес чөйрөсүндө жүргөндөр бар, ар кандай инсандар чогултканбыз. Ошол себептен жылдын аягында дагы конкреттүү түрдө канча болду, эмне болду, планды бекитип, финансы жагынан да бүт отчетторду берип турабыз. Мунун баардыгы да онлайн, анан социалдык баракчаларга жарыяланып турат дароо. Түшүнүктүү, келиңиз буруш. Ар бир иш ийгиликтүү өтүп кетпесе керек. Бул акцияда көбүнчө кандай тоскоолдуктар жаралат же кандай көйгөйлөр болот? Сиз айткандай ар бир долбоор баягы мындай кийин Инстаграмдан же бир социалдык баракчаны көргөндө баягы жыргап жүргөндөй эле көрүнөт го мисалы. Бирок чындыгында көшөгөн артында да көп көйгөйлөр бар да. Мисалы элементарный түрдө быйыл кандай кылып өзгөчө киргизип атабыз, өзгөчөлүгү мээримдүү тыйын башкаларга салыштырмалуу, башка акцияларга, башка буга чейин өткөн мээримдүү тыйынга салыштырмалуу. Быйыл биз мисалы үчүн мындай жакшынак жана чогултат да, копилканы чогултканда биз буга чейин боорукер жүрөк деген медаль берчүбүз мындай чаптагыма. Азыр мындай сонун мындай жана медальдар бар го, сонун мындай темир. Ошондо бир куту толтуруп келгендерге бергендерге бир кутуга бир медаль кылып берели деп атабыз. Негизги ниетибиз бул баягы балдарды ошо чогултту да мээнет кылып. Анан ошого мындай молодец, рахмат, сага ыраазычылык деп. Кичинекей бала да бул эми баягы суктанат. Бул медаль алдым да, ошо медаль үчүн деп туруп анан адамдар чогултуп, билинбеген менен ошентип үндөйлү деп атабыз да. Анан жана айтып кеткендей эле ошо баягы мына приздерин коебуз. Кааласак бербей деле койсок болот го, бирок биздин максат эми чогултту да мээнет кылып. Анан мисалы үчүн мына велосипед, биз ар дайым биринчи супер призге велосипед коебуз. Негизги максат ал жака планшет же болбосо телефон эмес, гаджеттерге үндөө ниетинде эмес. Ниетибиз баягы спорт, ден соолук кайра үндөө. Ошол себептен велосипед коебуз. Велосипеддин баасы да кымбаттап кетиптир. Буга чейин бир Дордойдо бир демирчибиз бар эле, ал баягы жабылып калып, ал берчү эле. Анан быйыл ошо акча издеш керек. Кайра ошонун үстүнөн издемей. Андан кийин ошо медальдар жасаш керек. Ошо кутулар азыр мисалы үчүн балдарыбыз күнү түнү жана медаль кутулар жасап атканда дагы буга чейин баягы куту бергенбиз. Азыр ошо кутунун үстүнө да чаптап, анан пломба да коюп атабыз. Пломба баягы кадимкидей. Анткени болот экен да баягы өзүлөрү айтып калды. Муну кичинекей балдар эмес, чоңдор кылат экен. Ата-энелери баягы майда акча керек болуп калып эле тигини ачып коюп эле, майдалап коюп эле, унутуп калып элечи. Анан өзүлөрү айткандай пломба, ошонун баарын эске алып туруп пломба коебуз. Анын баардыгы баягы бирден тешип кайра коюп, ошондой нерсеси бар. Анан жана долбоорлорду ишке ашырып атканда дагы анан ар кандай эми баягы ага көнүп калдык. Сын пикирге, баягы бүткөн ишке сынчы көп дегендей. Эмнеге мындай, эмнеге мага жа эми биз бир мамлекеттик орган эмес экенбиз да, биз мамлекет эмес экенбиз да, биз тыйын чогултабыз. Эми колубуздан эмне келет ошону жардам берет экенбиз да. Анан тарынгандар бар, анан эмнеге мага жардам бербейсиңер, эмнеге эми баарына жардам бергиң келет. Сен да бир резиновый эмес экенсиң да, баягы колуңан келишинче берет экенсиң. Колуңан келбетсе келбей атат деп айтсаң да жаман көрөт экен. Каргап кеткендер бар. Биздин мисалы үчүн кыздарыбыз социалдык кабыл алууда иштейт. Бир күндө бир жолу минимум ыйлап чыгышат. Эми баягы ар кандай адамдар. Кече эле бир коллегам кечинде скриншоттор жиберип атат. Бирөө сөгүү, анан эмне скриншоттор жиберди, мынакей байкемечке жиберип коеюн, эртең бирсин туура эмес ойлор кетпесин деп. Мындай көп да, ошо негатив. Биздин жумуш негизи мындай бир негатив. Жакпайсың. Жакшы, бирок биз билебиз, эми Кудай Таала көрүп атат, ошо деп билесиң, ошо менен кете бересиң. Балдарга да ошентип айтабыз, биздин кылып атканыбыз оор. Ооба, бул жакка биз байып кетейин деп келген жокпуз. Бул жактан биз колубуздан келишинче ошо баягы бир
салым кошуп калалы деп келатабыз. Бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Көрүп атабыз, бүгүн күчлөшкөн адамдардын жок болуп кетип атат. Баягы жашоо ошончолук кыска болуп калды. Ошондуктан артты кылчайып караганда эмне кылдым деген суроого жооп бериш үчүн келгиле, колубуздан келишинче мынакей Кудай таала ушундай насип кылып отурат, ушакка келдик. Бул атабыздан калган фонд эмес, бул жалпы ушу ишкерлер тарабынан түптөлгөн фонд. Элдик фонд бул. Ошондуктан бүгүн бизде ушунчалык мүмкүнчүлүк болуп атканда чуркап коелу, күнү түнү иштеп коелу. Эртең бир күнү башка жаштар келет. Биз уже эртең карап туруп, аттың мону кылып койсом болмок дебеш үчүн колубуздан келишинче ар бир минуттан, ар бир убакытты туура пайдаланалы деп. Ушундай негативдер да болуп турат көп негизи. Анан балдар менен өзүнчө чогулуп сүйлөшүп, ушинтип бири-бирибизге мотивация кылып турабыз. Айжина? Аймактагы мекендештерибизге кандай көңүл бурулуп турат? Бул акция аймактарда дагы иш алып барабы? Ооба, бизде негизи Элим Барсымов коомдук кайрымдуулук фонду бир эле Бишкекте эле эмес, Ошто ачылган, Жалал Абадта ачылган, Баткенге караштуу Кызыл Кыяда ачылган, Таласта ачылган расмий фонддор, расмий офистерибиз, биздин өкүлчүлүктөр, ал жакта жетекчилер бар, ал жакта дагы ревизионный комиссия, наблюдательный совети бар, ал жакта дагы ушундай мээримдүү тыйын долбоорлору өтүп турат. Мисалы мынакей Ошто 12-синде өтүп атат, Жалал Абадта 12-синде өтүп атат мисалы. Баткенде өттү, мисалы ушинтип Таласта өттү, ушинтип бул ноябрь айынын ичинде ушинтип өтүп турат. Долбоорлорубуз, чоң ири долбоорлорубуз окшош, бизден алып чогуу ушинтип кандай болуп атат, кандай масштабта өтөт. Бирок регионго жараша өзүн адаптация кылынган. Мисалы, кээ бир жакта балким ырчылар аз болушу мүмкүн, башка программалар менен коштолот. Кээ бир долбоорлор бар, мисалы үчүн бизде жок ал долбоорлор, бирок региондордо иштеп атат. Мисалы, региондордо ушу үй салып берүү долбоору аз жакшы иштеп атат. Ош, Жалал Абад мисалы. Эмнеге анткени ал жакта билесиздер, жер кичине, айыл жергесинде жерлер бар, арзан. Анан ал жактан өзүнүн волонтерлор менен эле кирпичтер менен коюп, ушинтип бир мастерди алып, ал өзү көзөмөлдөп, өзү салып, ошондой нерселер болуп атат да. Бул жакта Бишкекте мисалы үчүн ал үй салып берүү долбоору жок, анткени биякта жер жок, жер кымбат, каражат, аны колдобойт дегендей. Ошол себептен ар бир регионго жараша ушинтип эмелер долбоорлор ишке ашып турат. Анан Ысык көл менен Нарында өкүлчүлүктөрүбүз бар. Ниет кылып атабыз, балким 22-жылга буюрса ошо жергиликтүү ишкерлер, негизи ачылып атканда жергиликтүү ишкерлер колдоп берет, анткени ал жака бара турган адамдын маянасы болот, чыгашасы болот, компьютер тиги бул деген нерселерди алыш керек. Ошол себептен ошо жергиликтүү ошо региондун ишкерлери колдоп берсе, буюрса ал жака да ачууну ниет кылып атабыз. Азыркы учурда өкүлчүлүктөр бар. Анан эми азыр мээримдүү тыйын акциясынын жыйынтыктоочу аземине эми гана бул акцияны угуп аткандар дагы катыша алабы, жана эми угуп аткандар эмне кылыш керек, жана ал программада мисалы айткандай эле тыйын чогултпаган адамдар дагы барып катышса болобу, ошол боюнча дагы айтып өтсөңүз. Биз негизи мээримдүү тыйын акциясы 14-ноябрдагы бир жолу угармандарга, көрүүчүлөргө айтып кетебиз. Дордой плазада өтөт, саат 2-ден 6-га чейин болот. Сөзсүз түрдө 2-де келиш керек деген нерсе жок. Балким убакыт болбой калды, 3-тө бошоп калат. 3-тө келе бериңиздер. Ал жакта биздин эстрада жылдыздарыбыз, алып баруучубуз Эркин Русулбеков болот. Ырчылар болот, андан кийин балдар үчүн атайын карнавал шоу сыяктуу ушундай программалар уюштурулат. Балдарга бекер жана беттерине эме тартылып, эмне деп коет, бир сүрөттөр, ар кандай оюндар болуп турат балдар үчүн. Келе бериңиздер. Жаңы угуп аткандар, жаңы кошулгандар болсо, эшик ачык ар бирөөнүн. Ошол күнү Дордой плаза келем дегендер болобу, баардыгынын эшиги ачык. Келе бериңиздер, ушакта копилкалар болот, ошо кутучаларды аласыздар, регистрация кылып, эмдиги май айына ачуу аземине катышасыздар. Бул чындыгында өтө маанилүү. Ар бир мына угарманга, көрүп жаткандарга кайрылып кетем. Өсүп келаткан кичинекей балдарыбызга бир сабак берүү ниетинде бир кичинекей копилка менен көп нерсе үйрөтсө болот. Ошол себептен келиңиздер. Убакыт бир кылыч сымал, сен аңгаспесең ал сен кесет дейт. Ошо убакытты туура пайдалануу ниетинде балдарыбызга, кыздарыбызга, өсүп келаткан жаш муунга айтор бир эле жаш эле эмес, чоңдорго деле бул чоң сабак. Мисалы, бербей жүргөндөргө баласын көрүп туруп айла жоктон ата энеси да берет экен да, үйрөнөт экен да. Азыркы учурда балдар көп нерсе ата энеге үйрөтүп калды, чындыгында. Тескерисинче болуш керек го, балдар губка сыяктуу ата энеден көп нерсени алып берет го, бирок балдар көргөнүн баарын үйрөнөт экен дагы, анан ата энеси карап, көрсө мындай нерсе кылса болот тура деп туруп, анан ата эне да көп нерсе үйрөнүп калат. Бул баягы треугольник деп коет го, ата эне институту бала, анан мугалим ата эне институту бала дегендей. Ошондуктан баарын чакырып кетебиз, келип активдүү катышып,
көрүп ошол жактан өзүңүздөр да күбө болосуздар кандай форматта өтөт. Анан биз ушу мээримдүү тыйындан жардам алгандарды дагы мына акыркы 1 жыл болуп калды, 2 жыл, 1 жыл өткөн жардам алгандарды дагы үй бүлөлөрү чакырып атабыз. Алар келип жандуу өзүлөрү айтып берет. Буга чейин кандай болгон? Ушу тыйын менен 3 сом, 1 сом, 5 сом, 10 сом, 20 сом менен баланын өмүрү сакталып калган, ошо сахнага чыгат. Өзүлөрү да айтып берет. Бул да өтө маанилүү. Анткени бул отчет иретинде каяка кетип атат, эмне болуп атат. Ошол себептен бул өтө ошондо баягы адамдар көрүп, бизде төстү эле кармап көрмөйүнчө ишенбейт да, билесиздер, Кыргызстанда. Ошондуктан баягы уфу ыкманы дагы эметип атабыз, баягы эми бул баягы максатыбыз отчет, ошол эле учурда көбүрөөк адамдардын жүрөгүн ачуу ниетинде. Айдарымызда сизге ыраазычылык билдиребиз. Келип маек көрүп бергениңизге, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн мээримдүү тыйын акциясы жана Элин Барсын кайрымдуулук фондунун ишмердүүлүгү тууралуу кеп кылдык. Жогоруда айткандай эле, мээримдүү тыйын акциясынын азыркы сезонунун жыйынтыкталышы ушул жекшембиде 14 ноябрда өтөт. Андыктан сиз дагы келип катышсаңыз болот. Биз ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Муну кайталап сиздер Марал медиа Facebook баракчабыздан дагы кайталап көрсөңүз болот. Күнүңүз көңүлдүү улансын. Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар. Күн сайын 5+1-де. Саясат, Ком, экономика, дүйнө жаңылыктары, маданият. күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00-дө 60 мүнөт түз эфирде.